Тамакты берүүдө чоң бир береке бар. Үйүңө, мен дайыма айтам, үйүңөрдө жок дегенде бир төрт беш адам башын бириктирип тамак берип тургула деп айтам. Тамак берилбеген, конок кирбеген, тууганы кирбеген, кошунасы кирбеген, жоро жолдошу кирбеген үйлөрдө береке жок. Андай үйдө береке жок. Бирок, конечно, ал үйдү казино кылып албагыла. Молдо, Эрмек молдо айткан береке жок деп, анан кирип, анан төрттөн ошо жоролор чогулуп, күнүгө карта ойноп баштабагыла анан. Жок, антип айткан жокмун. Кээ бирлер бар, адамдар үйүнө киши киргизгиси келбейт. Ошондой нерсе балдарына үйрөтүп коет. Балдары да жакшы көрбөйт. Эртең бирөөнө келин болуп барат, бирөөнө күйөө бала болуп барат. Эмне болот экен?